Ассалому алейкум, урматтуу «Менин энем» программасынын көрүүчүлөрү! Бүгүн эле ушул дагы бир 68 жашка чыккан Бусара деген энебизди дагы куттуктаганы келдим. Ал үчүн Каратай деген айыл бул, Кара Суу районуна карайсыздар. Кара Суу районуна караштуу Нариман айыл өкмөтү, Каратай айылы. Бүгүн Бусара энебиз 68 жашка чыгып отурат. Сиз канчанчы баласы болосуз? Мен эң кичине. Эң кичинекей. Ушул энебизди карап аткан, багып аткан, кудай буюрса, 100дөн ашырам деген баласы сиз болосуз, э? Эч ким билбейт? Жок. Бул ушул алыскы Россия жергесинде иштеп жүрүшкөн эки келини, бирөөсү. Бир келини бул жерде. Бир келини бул жерде, бирок бир келини Самара эжебиз, э? Чоң акам менен жеңем ошол жакта да. Ал акаңыздын аты Жомарт, жеңеңиздин аты Самара. Ал эми бул жактагы Жоодар. Наргиза. Наргиза. Ушулардын атынан келдим. Туура эле айттымбы? Кыскасы, моундай жакшынакай болгон роза гүлүн көтөрүп, бүгүн азыр саналуу секундтарда, алдыдагы мүнөттөрдө сиздер менен чогуу бирдикте дагы бир бактылуу эненин сүйүнүчүнө ортоктошкулам. Жүрүңүз, анда кеттик. Энебиз, коноктор келип калдыбы баардыгы? Келди. Тууган урук, бир туугандар дегендей. Жакшы. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, биз болсо мына ушул, сиздин атыңыз ким? Жоодар. Жоодар. Жана айтылган ушул эң кичинекей баласы, бул жактагы Наргиза келини, алыскы Россияда жергесинде жүргөн улуу баласы Жомарт, анан келини ушул Россиядагы Самара эжебиздин алдынан келдим. Кыскасы гана, жүрүңүздөр. Бисмилла рахмани рахим. Кайсы кабатта? Экинчи кабатта. Азыр экинчи кабатта отурган энелердин сүйүнүчүнө сиздерди ортоктошкуламын. Мынакей, келатабыз. Кандайсыздар, жакшысыздарбы? Ден соолуктарыңыздар жакшыбы? Саламатсызбы? Саламатчылык. Отурасыздарбы аман эсен көлү күчтүү? Гүлсара энебиз ким азыр? Каякта отурат энебиз? 68 жашка чыккан энебиз каякта отурат? Төрдө. О, төрдө отурганбы? Кана, мындай болуңузчу, мен өтүп кетейин. Да, урматтуу көрүүчүлөр, ушентип 68 жашка чыккан энебиз 68 жашка окшошпойсуз го, эмне, жапжашсыз. Эне дебей эле эже деп коеюн, а сизди. Мен бир эне, бир бери бөкчөйгөн, көзү чөкчөйгөн бир эне экен депмин сизди. Жапжаш турбайсызбы? Алыскы Россия жергесинде жүргөн Жомарт балаңыздын атынан, Самара келиниңиздин атынан, бул жагы Жоодар балаңыздын атынан, Наргиза келиниңиздин атынан ушинтип келип калдым бакылдапчы. Бул «Менин энем» программасы. Кол чаап коебуз, э? Бул гүл сизге. Эми буга чейин деле белектер берилет. Азыр эми сарпай тапшыруучулар сарпайларыңыздарды ырастап туруңуздар, кайра башынан тапшырып койсоңуздар боло берет. Эң кичинекей баласы мына менин апам ушул программага татыктуу. «Менин апамсыз бул жашоо кызыксыз, апам бар үчүн жашоо керемет» деген миң түркүн сөздөрдү сүйлөп келаткан ушул Жоодар баласынан баштабайлыбы, кандай дейсиздер, туурабы? Өзүнүн кан жанынан жаралган балдарынан баштайлы, андан кийин кери келген конокторго сөз беребиз. Келиңиз, жанында туруңчу энебиздин. Алыскы Жомарт баласы менен дагы байланыштырып коелу, Самара келинине чалып турупчу. Кана, эне деген сиз үчүн ким? Эне деген эң не дейбиз, сөз менен айтып болбосуз да. Гүлсара энебиз кантип бакты, эсиңиздеби? Кандай турмушту баштан кечирди сизди багам, ушу чоңойтом деп, эрежеге жеткирем деп? Кыйынчылыктарды көрдү. Эмне кыйынчылыктарды көрдү, мисалы, бир эсте калган? Жалгыз чоңойтту. Жалгыз чоңойтту. Төргөндө жалгыз калган эди. Эң кичинекей баласы сизсиз. Азыр энебизди ардактап, азектеп багып аткан баласы сизсиз. Пенсияны чөнтөккө уруп атасыз деп коеюн. Тамаша, пенсияга тескерисинче пенсия кошуп берем деп койбойсузбу, туурабы? Пенсия ал неберелерден ашпайт да, бүсөрине, туурабы? Неберелерден ашпайт алчы. Берекесин берсин дегендей да. Мактайбыз. Жүрөгүбүз жарылганча мактайбыз апабыздычы гана. Сизде кайсы сапаты бар? Кайсы сапаты бар энебиздин? Дагы эле эркелейсизби кадимкидей? Дагы эле эркелейсизби кадимкидей? Бутуна жыгылып, эркелеп кадимкидей. Ушундай эркелеп жүргөн энеңиз бар үчүн сиз абдан байсыз. Материалдык жактан айткан жокмун мен. Материалдык жактан адамдар бөлүнөт, бирок моралдык жактан абдан жарды адамдар көп азыркы күндө, азыркы заманда, туурабы, эне? Энесине батынып, жакшынакай сөз айта албаган, энесин барктай албаган да адамдардын саны бир топ. Бирок аларга салыштырмалуу сиз жана агаңыз ушу келинчектериңиздер менен биргеликте абдан бай адамсыздар да. Ушундай уулду төлөгөн энебизге бир кол чаап койбойлубу, кандай дейсиздер? Өп жыттап коебуз, колун кармап кол чаап турабыз. Ушундай көрүнүшкө ар бириңиздердин үйүңүздөргө буйрусун, азаматсыздар. Кечээ эле мен ушу Күкүш энебизге келип кеткем. Күкүш энебиз барбы ушул жерде? А, мынакей, Күкүш энебиз отурат, мынакей, жадырап. Кечегиден жашарып кетипсиз го, эне, вообще. Кечээ тура албай аттыңыз эле, азыр туруп кадимкидей мындай. Жап жаш болуп кетти. Бетинин жылтыраганын караңыз, эй, энебиздинчи. Көз бирге окуган болот. Классташсыңыздар. Жеңгем болот, баары жактан бар. Мына кечээ келип, мына алдыбызда турган Күкүш энебизди абдан мактап, даңктап кеткенбиз. Мына ушул, бул эми баягы жарышуу эмес, бул жакшылык менен жарышуу. Бул ушул кийинки муунга сабак болсун иреттеги жарышуу. Бул менин апамды мынтип мактайын деген, бул баягы мактаныч эмес, туурабы? Бул кийинки муунга, дагы бир жолу кайталайм, бул сабак болсун деп тартылган тасма. Бактылуу болуңуздар, аман болуңуздар. Россиядагылар чыктыбы байланышка? Келиним чыкты. Кана, Самара эжебиз чыкты. Самара эжебиз чыдамсыздык менен күтүп аткан. Мынакей, Самара эже, кандайсыз, жакшы отурасызбы, аман эсен? Сиз улам улам жетип барыңыз, бат бат айдаңыз дегендиктен, мен ошол учурду, ошол сиздин аманаттарыңызды кошо ала келгенче мына жаныңызда турам да. Менин кайненем эмес дейт Самара келиниңизчи, буга Наргиза келиниңиз деле кошулат. Менин апам дейт, абдан сыйлайм дейт. Мен ушул жерге дейт, абдан 19 жашымда келин болуп келгем дейт. Чын айткандачы, мен баардык нерсени үйрөндүм дейт. Калган сөздү өзүңүз айтыңыз, мен айта бербейин. Урматтуу Самара айым, сиз мага СМС аркылуу бир чоң, бир эки үч куплеттен турган ыр жөнөттүңүз эле да. Мен бирок, тилекке каршы, мен азыр тартып сүйлөгөндүктөн аны окуй албайм да. Эгер уруксат берсеңиздер, туурабы, баардыгыңыздар колдоп турасыздар, ошол ырды өз оозуңуз менен окуп берип койбойсузбу, кандай дейсиз? Абдан оригиналдуу чыгат да. Кана, ошол ырды окуганча, анан кийин куттуктайсыз. Кана, баштадык звугун. Жүрөктөн чыккан сөздөрүм эле айтып коеюн, а. Окшойт, ушундай немеде сүйлөйт экенсиз, делечи. Жалпы сөз тартып коюңуздар. Эй, мынакей, эми сонун көрүндү да. Анда жакшы, жүрөктөн чыккан каалоо тилекти айта бериңиз, мынакей, энебиздин маңдайында. Кандайсыз, апа, жакшысызбы, тынчсыңызбы? Аллага шүгүр. Биздин үйдүн королевасы деди бул кишиге. Ушундай эркек айкебиз бар дедим, апамдай болуп калган дедик. Ушул баарыбыз бирге чогулуп, сүйлөшүп, ушинтип сюрприз кылып коелу дедик. Ооба, айтпапсың эле деп койсоң. Эне, эч ким айтпады беле сизге? Эч ким күбүр шубур кеп да болгон эмес. Уланта бериңиз. 9 жашында келин болуп түштүм дедим. Бул эмеге тартып аткан акеге дагы баардыгын айттым, ушу жүрөктөн сөздөрүмдү айттым. Жакшы кайнене болом деп тамашалап, мени келин кылып алган Кудайга шүгүр, жакшыдан дагы жакшы болуп жашап жүрөбүз. Рахмат, ушу биз Наргиза экөөбүзгө ушундай уулдарды төрөп, биздин жаныбызга жолдош кылып бергениңиз үчүн чоң рахматыбызды. Кол чаап коебуз мына ушундай сөздөргө. Майлиң, майлиң, рахмат, балам, рахмат. Тургучең туруңуз, небере келиндин чачып, чеберелердин бешигин тербетип жүрө бериңиз. Ушул ошол эми. Рахмат, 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 балам. Силерге эми рахмат, Жомарт экөөңөргө. Тең ары, тең карыгыла, балдардын жакшылыктын көрүшүн. Ишкен билесиз, ошо ишке кетип калды эле. Ой, кетип атып мени куттуктады, бирок айтпады. Апа, ишке кетип атам деп жакшы куттуктоолорду айтып, анан кеткен эле. Эне, айтканда сиз жанагы шпаклевкаңызды чаптап, ар кандай убар болмоксуз да. А натурал апамын натурал сулуулугун барып тартыңыз деди да. Мен ошон үчүн натурал сулуулугуңузду тарттым да мени. Ооба, билбей отурсам, келип калдың эле, эме кылайын деп калдым. Рахмат, рахмат, ушу бай эки балама тең эки келиниме рахмат. Баардыгына салам, баардыгына. Салам айттың. Баардыгыңарга салам деп айтып атат. Россиядагы келини Самара эжебизге бир кол чабуулар. Анан программанын аягында батасын сөзсүз сизге дагы алып беребиз, кудай буюрсачы. Энебиз төгүлүп төгүлүп бата берет, кудай буюрса, программанын аягында. Ошо келин ушу айтып атпайбы, Самара келиниңизчи, мен ушундай жакшы кайненем деп, кайнене болом деп сөз берген дейт да. Ошол сөзүнөн дагы эле тая элекпи деп бир сурап койчу дейт да, тамаша эле. Ошол эле ойдон, тамаша, ошол эле ойдон деди. Тая элек деди, эч минус плюс баягы чарк чурк болгон жок деди буга чейинчи. Аллага шүгүр, Аллага шүгүр, жакшы. Ой, мен айтып атам, мен келин болуп түшкөндө мынчалык эрке эмес эле дедим. Эркеликтер баарын көтөрүп, чыдап отурган ушул менин сиңдимдей болгон абысыным, жанымда жандап, эч кимдин билдирбей жүргөн ошо абысыныма дагы чоң рахмат. Абысыны келип койсоңуз кана, абысыны. Себеп дегенде, сөздү кызуусунда бас дейт да. Мына сиз жөнүндө жакшынакай сөздөр чыгып калды да. Кайненеме, кайын дагы рахматымды айтам. Кудайга миң мертебе шүгүр, мени кайсы журттан аябай чоң кылып сыйлаганына миң мерте ыраазымын, рахматымды айтам. Азамат, азамат. Ушу сиздин сөзүңүз менен эле жыйынтыктап кое турган болуп калды буягычы. Чын айткандачы, абдан таалуулуу, маанилүү, ушунчалык салмактуу сөз сүйлөдүңүз, бар болуңуз. Бул бумеранг жашоо сөзсүз түрдө кайтат, балдарыңыздан, энебиздин небере чеберелеринен сизге кайтат сөзсүз түрдө. Азамат, бар болуңуз, сизге ийгилик, аман эсен жакшы күндөрдө келип, кайра ушул апаңыздай болгон заттын жанында эркелеп жүрүшүңүзгө тилектешпиз. Ана абысынына. Мынакей, эми абысыныңызга, мынакей, сизди өчүрбөй турабыз. Самара эжебиз толук угайын дейт, абысыным дагы кандай сөз сүйлөйт дейт, менен ашыкча сүйлөйбү же менен кем сүйлөйбү деген дагы пикир жаралып калышы мүмкүн. Кана, сиздин апаңыз кандай адам? Кана, сиз төгүлүңүзчү, эжебиз, Самара эжебиз айтпаган сөздөрдү айтыңыз, кана. Кош келипсиздер, меймандар! Биринчиден, бүгүнкү ушул отурушубуздун күнөөкөр болгон апам, туулган күнүңүз менен! Ушул апам бүгүн туулуп, мына жаз айында туулган, жаркылдап, өзү да жаркылдаган аял. Дайыма жаркылдап жүрө бериңиз. Биздин үйдө ушул сыймыгыбыз болуп, төрүбүздүн көркү болуп, узак жашаңыз. Жеңем айткандай эле, ошол чеберелерди, кыбыралардын бешигин тербетип, бизге дагы жардамдашып туруңуз. Бизге дайым ушул жардамдашып келет, дайыма эле ушул бешикти тербеттирип коебуз дейм. Бешикти тербетип, ушул неберелерин чоңойтту. Биздин тунубуз ушул 7-класста окуп калды. Ушул убакка чейин ушул төрт балалуубуз, азыр төрт балабызды тең ушул бешик тербетип, тамагын дагы энеси бербесе жешпейт алар, тамагын жедирип, ушул убакка чоңойтуп жеткирди. Рахмат, апа, бар болуңуз, оорубаңыз эч качан. Пенсияны ким алат? Жүрө бериңиз. Пенсияга тийишпейсизби? Пенсиясын өзү да алып келип беребиз, анан секин сурайбыз да, жол киресин бербейсизби депчи. Ооба, намек кылып сурайсыздар. Аны бечара энебиз ак жүрөк да, анан кийин мә деп эле карматып салса керек: кой, балдарыңа иштет, андай мындай деп турупчу, туурабы? Жок, аз аздан алабыз. Мисалы үчүн, энебиздин пенсиясы абдан берекелүүбү? Мисалы, сиз, мисалы, бир айда 50 000 сом тапсаңыз, энебиздин пенсия, эне, канча пенсия аласыз? 10 500. 10 500 пенсиясы 50 000гө караганда абдан мындай берекелүү болот, туурабы? Бекеринен айтышпайт да, карысы бардын ырысы бар дейт го. Ошо баары бир үйдө карысы бар адамдын үйүндө жайым ырыскылуу, мындай берекелүү үйлөр болот да. Бүгүнкү ушул программаны чакырган эки келинге абдан чоң рахмат, кол чаап коебуз. Ушунчалык ыймандуу келиндер биздин атыбыздан деп бир жакшынакай торт да жасап келиптир. Мына, карабайсыздарбы, торттун жазуусун окуп кетейин. Мынакей, энеке дейт, өзүңүз окуп бериң, кана. Энеке, сага кандай мактоо жарашат? Эне, сенден ким сыймыкты талашат? Сыймыгыбыз энекебиз. Анакей, кол чаап коебуз. Мынакей, сонун ушул сөздөр торттон дагы ширин болсун деген тилекте, торту тапшырганча бир беттеринен өп, колдорунан кармап, жакшынакай кылып туруп куттуктап коебуз. Кол чабуулар. Мындай учур ар бириңиздердин үйүңүздөрдө дагы насип этсин деген жакшынакай тилекти айтып, андан кийинки көрсөтүүнүн уландысын баштайбыз. Урматтуу көрүүчүлөр, мынакей, кан жанынан жаралган эки уулунун келинчектери менен бирге болгон сөздөрүн ортоктош болдуңуздар. Мындай учур, мындай көз ирмемдер ар бириңиздердин ушул жапжарык болуп турган үйүңүздөргө буйрусун. Атынан дагы мындай бир куплет ырдап койсом. Ойбо, урматтуу көрүүчү, кана, жанында туруп алыңыз, жолдошу. Мынакей, мындан өткөн бактылуу көз ирмем болбосо керек. Мынакей, келиндер жөн эле кайненелерин мактап гана чектелчү, азыр мынакей ырдап да коебуз дейт мынакей. Жолдошум атынан бирок, жолдошумду да неметип коеюн, а коштоп турасыздар, а? Тамчыдай денедеги. Кошулабыз жакшынакай болгондорго. Менен талпынтып бак бешикке баккан элим, нуруңа, мээримиңе магдыраткан маңдайда менин батпас күнүм белең, асыл энем, талайым сенсиң, энем, жыргалым сен, бакытым сен, сүйүктүү энем. Азамат, азамат! Урматтуу көрүүчүлөр, дагы бир кучактап коелу ушул үчүнчү. Урматтуу көрүүчүлөр, мындан өткөн Самара эже сиздикиндей эле барабар болду. Бул жерде эч ким ашыкча сөз сүйлөгөн жок. Баланс болуп калды, ич жыгылыш болуп калды бул жагычы, кудай буюрса. Ыркесе кылып өтөсүң алдагы. Ооба, бирок сиз жөнөткөн ырды мен кийин монтаждап атканда окуп коем. Сиздин да ырыңыз өзгөчө, бирокчу окуп чыктым эле, бирок тилекке каршы мен сүйлөп, анан сүйлөгөнчө тарткандыгыма байланыштуу ал ырды мен окуй албай калдым. Бирок өзүңүздү окуп турам деген ичимде ой болчу. Бирок мен жүрөктөн чыккан сөздөрдү айтам дедиңиз, бирок өтө сонун сөздөрдү сүйлөдүңүз. Бар болуңуз, бактылуу болуңуздар, кол чаап коебуз ушундай келиндерге. Рахмат. Кийинки сөз сүйлөөчүлөр, урматтуу көрүүчүлөр, энебиздин бир аз тарых таржымалы тууралуу сураганча, кийинки кезекке туруп сөз сүйлөөчүлөр даярданып туруңуздар. Эне, канча балаңыз бар, канча небере, канча чебере дегендей? Менин эки уул, эки кызым бар, төртөө. Небереден 12те неберем бар. Чебере боло элек, мага шүгүр. Кыздарым баары өзү менен өзү, балдарым өзү менен өзү. Ушул перзенттерди чоңойтууда кандай турмушту баштан кечирдиңиз, эмне жумуш кылдыңыз, эне? Кичине балам 6 айлык боюмда калган, атасы өткөндө. Бейиштик болсун. Ошону өзүм багып чоңойттум. Мен бухгалтер болуп иштеп жүрдүм. Бир аз тынчыраак турабуз. Капитал совхоздо иштедим. Кийин анан кийин жоюлганда базарга чыктым, базарда иштедим, ушуларды багам деп. Эч жыртык кийгизбедиңиз, курсагын ач калтырбадыңыз, баардыгын окуттуңуз, чокуттуңуз, үйлөдүңүз, жайладыңыз. Өзүм жайладым, Аллага шүгүр. Ушу энебизге бир кол чабуулар, жакшынакай болгон. Келинтем ушул өзүмдүн айылыман алдым. Бири беш алты үй, бири мына эки эле. Өзүңүз мына короонун сыртында жүрүп, байкаштырып жүргөн кыздарды бияка чакырыпсыз да. Башканы билбейсиз да, мисалы үчүн башка аймактан алсаңыз, аны менен дос болгончо дагы 10 жыл өмүрүңүз өтмөк, туурабы? Балдарым жакын жерден сүйдү да. Алыска кетпеди. Алыска кетпеди. Үйдүн, эки үйдүн ортосунда эле сүйлөшүп, бүт баардыгын бүтүрүшкөн. Аллага шүгүр ошо. Азаматсыздар. Ошо өзү менен өзү, шүгүр. Кыздарым бири Жапалакка түштү, бири Кадамжайда. Чоң кызым Кадамжайга түшкөн. Кыздарды гана алыска, эми бирөөнү билесиз да, кыз мисалы алысыраак кетти, бирок балдарыңыз өзүңүздүн атарабыңызда. Аллага шүгүр. Ушул программаны келет деп ойлободуңуз эле, бирок келгенден кийинки кандай таасир калтырдыңыз? Кел дегенен мен эми айран калдым. Бирок көрүп жүрчү белеңиз ушул программаны, угуп дегендей? Көрүп жүрөм көп эле жолу. Бирок ичиңизден бир ниет, тилек кылып койсоңуз керек эле. Ошондой ниетке жесем деп калат элем. Күкүш энебиз мынакей маңдайыңызда отурат, кечээ ушундай сөздү айткан, абдан таасирлүүчү. Күкүш энебиз айткан: ушул программа качан менин үйүмө келет экен деп кудайдан тилек кылчу элем дейт да, бирок келди мынакей деп кечээ абдан ыраазычылыгыңызды билдиргенсиз, туурабы, эне? Мынакей, ошол күн сизге дагы насип эткен экен. Насип этиптир, Аллага шүгүр. Балдар, кыздар, уктуңуздар, а энелер эч качан ачка чыгарбайт, булар ичинде сыр сактайт, туурабы, эне? Аллага шүгүр, Аллага шүгүр. Кол чаап коебуз энебиздин баскан өткөн жолунда. Ооба, шүгүр. Ушунча перзентти чоңойтуп, ушундай бактылуулук доорду сүрүп жаткан учуруңуз. Аллага шүгүр, жакшы ошо турабыз. Эми сизди сыйлап келген конокторго сөз берейин, а, эне? Кана, кимден баштайын башында? Бир тууган үкөм. Бир тууган үкөм. Менен чоңойгон. Ошол бир туугандарыңыздан баштайын, а андан кийин сизге сөз берейин, а. Келиңиз, эже, өзүңүздү тааныштырып баштай бериңиз. Бүгүн энебизди мактайбыз дегендей. Мен ушу Сайранын бир тууган эжеси боломун. Атым Салима. Ушу сиңдимдин туулган күнү кут болсун, өмүрү узун болсун, ден соолугу жакшы болсун, оорубай сыркыбай жүрө берсин. Ушу балдардын, кыздардын жакшылыктарын көрүп жүрө берсин. Пешенебизде ушу төрдө жүрө берсин эми, аман болсун. Сенин келгениңе сага рахмат, чоң рахмат. Ушундай передачаларды кылган, көрүп турабыз телефондо передачаларыңы, жакшы. Кыргызстан боюнча такай чыккан ушул программа эле эне, чынын айткандачы. Деген программаны көрүп атабыз, телефондордо көрөт. Жакшы келипсиң сен, сага рахмат. Ушундай иштериң ийгиликтүү боло берсин, ден соолугуң боло берсин сенин. Рахмат, эне, рахмат, рахмат. Кана, куттуктап коебуз энебизди, жакшынакы колун кармапчы. Чолуктары баары жанында. Баарын бери күтүп коюшту эле. Сени дегениңди бербей күтүп. Майли, мен келгенге чейин тапшырып койдук дейт, бирок ушул бир тууган сиңдиси болосуз, эжеси болосуз. Эжем болот. Эжесинин жакшынакай болгон сарпайларын дагы буга чейин тапшырып койду да, мына ак жолугун салып койгонун көрүп атабыз дегендей. Кийинки иниңизге, укаңызга сөз берейин. Аке, мынакей, бир тууганды табыш абдан кыйын дейт да. Мисалы үчүнчү, ушул бир тууганыңыз жөнүндө бир жакшынакай бир кептерди айтсаңыз, каалоо, тилек, кандай чоңойдуңуздар? Өзү мына эжемдин тууган экен, өзү беш бир тууганбыз. Беш бир туугандын эки уул, үч кыз эле. Чоңу агам өтүп кетти, чоң эжем дагы өтүп кетти. Азыр эми мына үчөөбүзбүз. Ушу эжем бүгүн туулган күнү экен. Өмүрлөрү узун болсун, ден соолуктуу болсун, ушу балдарын ар дайым жакшылыктарын көрүп, сыйында жүрө берсин, өмүрлөрү узун болсун. Эжебиздин бир образдап бербейсизби, кандай адам? Мисалы үчүн, бир туугандан жакшы билген адам болбосо керек. Бир туугандан эми эжем боорукер, ачык айрым аял, дайым ушу укалары ойлоп жүргөн, айткан нерсесин кылат. Ушу сагынганда келип кобурашып турасыз, ара чолоодо келип, мисалы үчүн, зеригесиз да. Мисалы, сиздин деле балдарыңыз чоңойду да, туурабы? Ооба. Байбичеңиз экөөңүз жалгыз калганда келип кобурашып, мындай бир сагынычтар жазып кетип турасыз. Азаматсыз, өмүрүңүздү берсин, энебиз менен ушинтип жакшы болуп эле жүрсөңүздөр, ынтымак болуп жүрсөңүздөр. Себеп дегенде, мисалы, азыр бир туугандан да ынтымак кеткен заман, бири бирин соттошкон, оттошкон заман. Моундай учурларды тез тез чагылдырганын себеби да ошол. Бул чоң идеология: бир туугандар ушундай ынтымактуу болсун, балдар мээримдүү болсун деген чоң идеологияны жайылтып жүрөм Кыргызстан боюнчачы. Ондойлордон кудайым сактасын. Бири бирибизди сыйлап, урматтап жүрөбүз буга чейин. Мына жакын жерде мен дагы ушу тез тез келип кабар алып турам, ден соолуктарын сурап. Бар болуңуздар, көп жашаңыз. Кана, кол чабуулар ушул агабыздын жакшынакай болгон куттуктоосуна. Мынакей, куттуктап коет. Бир туугандын жыты башкача да, туурабы? Бир туугандын жытына жетпейт, туурабы? Азаматсыздар. Анан кийинки сөз, келиңиз, эже. Мынакей, бул энебиз көрөлү. Кимге? Келиңиз анда, жакын келин болосузбу? Канчанчы келин болосуз? Мен аял болом. Жок, ошондо келин болот. Сиз келин, сиздин келиниңиз болот да ошондо. Туура эле, туура эле, ооба. Жалгыз эле келинимин. Мен экөөңүздөр подружка окшойт деп ойлоптум, чынын айткандачы. Ой, мен Энебиз, жок, мен чындап эле айтып атам, мисалы, урматтуу көрүүчүлөр, комментарий калтырыңыздар. Себеп дегенде, энебиз 68 жашка чыкты деп эч ким ойлобойт. Өзүңүз канча жаштасыз, эне? Мен 60тамын. 60та экенсиз, а. Энебиз спортсменка болгон үчүн, мисалы үчүн, жаш сакталып жүрөт өзүңүз. Эже, туулган күнүңүз кут болсун, өмүрүңүз узун болсун. Ушу биздин төрүбүздүн көркү болуп жүрө бериңиз. Балдарыңыз жакшы, кудайга шүгүр, аябай жакшы балдары бар эженин. Ошо сизди сыйлаган балдары, келиндери өздөрү да ошо балдарынан сый көрсүн. Силер передачага дагы чоң рахмат. Кайнэжелик кылды беле, кылбады беле сизге? Болсо дагы билдирбейм го. Болсо дагы айтпайм деп коюңуз. Болсо дагы айтпайм. Ооба, жигитимин бир тууган болуп аткандан кийин аны сыр сакташ керек да. Жакшысын ашырабыз, жаманын жашырабыз. Ооба, силерге да рахмат чоң. Рахмат, эже, рахмат. Колун кармап куттуктап коебуз, урматтуу көрүүчүлөр. Подарканын куругу жакшы деп. Мынакей, албетте, подарканын улугу куругу деп коет өзү негизичи. Ошон үчүн кол чаап коебуз мына ушундай келиндин мыкты сөзүнө. Ар бир сөз сүйлөгөнгө кол чаап турайлы, айттырбай детирбей элечи. Азаматсыз, бар болуңуздар. Кана, кийинки сөз. Ырды айтып атабы? Мейли, анда ырды сизге берейин. Бир куплет болсо да бир жакшы. Үнүңүз артисттердикиндей экен, чынын айткандачы. Шайыр апалар да барбы? Мына жигитиңиз айтып атат, мен эмес. Кана, сөз сизде, ыр сизде. Мындай. Любой. Күү менен үмүт үндөшүп, күүлөнүп жаштар бийлешип. Мынакей, ырдап жүргөнү башкача. Көзүбүзгө сырды жашырбай да, көзүбүз турду сүйлөшүп. Көзүбүзгө сырды жашырбай да, көзүбүз турду сүйлөшүп. Азаматсыз, азаматсыз. Дагы улантсынбы же эмне кылайлы? Мейли, мейли, кол чаап коебуз сонун ыргачы. Ооба, мейли, жуп болсун дейт, жуп болсун дейт. Энеге арнаган ырлар бар экен. Сөзсүз түрдө ошондой ырлар жакшы чыгат. Ондо телефонду карашка туура келип калат да. Бир куплет болсо дагы ырдап кое берсеңиз болот, абдан сонун образга түшүп турупчу кана. Жок, мындай эле. Өмүр деген. Кошулабыз да, бул ырды абдан жакшы билсеңиздер керек. Жайнаган өмүр деген булбул бакта сайраган. Өмүр барда өкүнбөстөн ойноп көл, ойноп көл. Өмүр өтсө жаратылбай, жаратылбай кайрадан. Азамат, азамат. Үндө сөз жок, туурабы? Абдан сонун ырдап жүргөн адамдын стили башкача. Шайыр апалар тобунун солисткасы десек болобу сизди? Азыр деле активдүүсүзбү? Азамат, кол чабуулар ушу эжебиздин сонун ордуна. Азамат, кана, кийинки сөз сүйлөөчүлөр келип тизилиңиздер. Эң улуу кызымын, эң сулуу кызымын деп сөз кошуңуз. Кана, энебиздин жанына туруп алыңызчы, кана. Мындай учур бир келет да, бир кетет. Бир күндөрдүн бир күндөрүндө ушул тасманы 1 миллион еврого да сатып албайсыздар. Ошон үчүн азыр сүйлөп, азыр жарылып калалы, кана. Куш келипсиздер, бүгүнкү кеченин меймандары, туугандарыбыз, баардыгыңыздарга ийгилик. Таазим, э? Салам беребиз, таазим. Апакем, жаным, алтыным, берекем, сиздин туулган күнүңүз менен. Кол чаап турабыз. Ушундай сонун учурлар, суктана турчу учурлар. Ошо Апабызды сизге мактайбыз. ден соолук, узун өмүр, ушу биздин бактыбызга дайыма бар болуңуз. Бул сүйүнүчтүн көз жашы, сүйүнүч, кубаныч жана башка. Ошо эч качан оорубаңыз, дайыма ушул келиндерим айткандай небере, чебере, кубураларды көрүңүз. Кол чаап турабыз. Поддержка керек, группа поддержка, кана. Главное ден соолук, апа, оорубаңыз, биз үчүн көп жашаңыз. Азамат, энебиздин кайсы сапаты сизде бар, кайсы характери, кайсы мүнөзү? Менде шайырлыгы и анан өтө мындай немебиз, эмне десем, боорукербиз. Боорукерсиздер. Энебиздин тарбиясынын жыйынтыгы. Энебиз ар дайым айтса керек, боорукер болгула, ак көңүл болгула, бирөөнүн акысын жебегиле жана башка, жана башка. Бирөөгө Туурабы? катуу тийбейбиз эч качан. Азаматсыздар. Мынакей, колуңузда жакшынакай белекти көтөрүп келипсиз да, мынакей. Бул сойкобу, шакекпи? Бул сепчика. Сепчика экен, мынакей, экөө тең эмес, Шакек. сепчика, шакеги менен экен, урматтуу көрүүчүлөр. Биздин өз баардыгыбыздын, үй бүлөбүздүн атынан. Үй бүлөнүн атынан, э? Сари, сен тат. Урматтуу көрүүчүлөр, кол чаап турабыз, жакшынакай цепочка, алтын албетте, анан алтын шакеги менен. Кудай кааласа, мына ушундай учурлар ар бириңиздердин үйүңүздөргө дагы насип эткен болсун. Укмуш учур, бактылуу көз ирмемдер. Эне, бул мындай цепочкадан сыр сандыкта толтура болуп кетсе керек бул жашка чейин, туурабы? Бул алардын бириси гана, туурабы, эне? Мынакей, ушул үй бүлөңүздүн атынан сиз эми бул армиянын генералысыз, эне, генералсыз. Солдаттарыңыздын атынан. Рахмат. Сонун белек. Дагы ыйлайбызбы же дагы сүйлөйбүзбү, кана? Жок, ушул атам көрбөгөн жакшылыктарды, ушу бизден, ушул баарыбыздан жакшылыктарды көрүп көп жашасын. Биздин немебиз ушул, дайыма ден соолукта болуп, оорубасын. Сатайдым ошого баары. Ушул программада, эне, мынакей, Гүсар эне, мисалы, абдан миңдеген, миңдеген энелердин батасы бар. Ушул программага сиз да камтылып калдыңыз да. Бул касиеттүү программа. Бул программага тартылган ар бир эне. Мына Гүлкүш эне сыяктуучу, кечээ, мисалы, оор эле, азыр жеп жеңил болуп калды. Эртең мындан да сонун болуп каласызчы, кудай кааласачы. 18 жаш болот. Оомин, оомин, оомин деп коебуз ушул энебиздин мындай. Амин ушуларга. Майли, баардыгына жакшылыктар тилейм. Эмне тилесе, тилегине жетишсин ошо. Дайым ушундай жакшылыктарда ойноп күлүп. Оомин, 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 оомин. Ушул бата тилектердин баары кабыл болгонсун. Эмелерди, менин апамдын программасын тартып жүрө бер, уулум. Рахмат, эне, рахмат. Ушу тилегин берип жүрө бер, тилегине Рахмат, жетсин. эне, рахмат, чоң рахмат айткан сөзүң. Кийинки сөз кезегин келиңиздер гана, жанында турабыз, энебизге жакыныраак туруп, жакыныраак сөз сүйлөп дегендей, өзүңүздү тааныштырып баштай бериңиз. Мен кичине кызыммын. Эң кичинекей кызы, эрке кызы дагы эле эркелейсизби? Менен кийин укам бар. А, укаңыз бар. Жок, кыздан эрке сизсиз да, туура, ооба. Апа, туулган күнүңүз менен! Аллахым өмүрүңүзгө береке берсин, эки дүйнө бактылуу болун. Мен анча сөзгө жок. Бул сөздөр жүрөктөн чыккан сөздөр да. Айтайын деген сөздөрүңүз көп, бирок азыр толкундануу, бир чети сүйүнүч. Көрк болуп жүрө бериң. Айтканыма келсин, рахмат. Небере чеберелериңиздин тойлорун көрүң, сыйларын көрүң. Ошо келгендер баарыңыздарга рахмат чоң. Рахмат, мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, кыздардан эң кичинекей кызынын сөзүнө ортоктош болдук. Урматтуу көрүүчүлөр, баардык үй бүлөдө миң жолу кайталагандан тажабайм, ушундай учурлар насип этсин деген сөздү айткым келип турат. Мынакей неберелери, мынакей неберелери, энелер. Жомарт агабыздын кызы, улуу кызы болосуз ушунда. Мынакей, сөз сизде. Эне, бүгүнкү туулган күнүңүз менен сизди куттуктайм. Сизди аябай жакшы көрөбүз. Биздин пешенебизге бар болуң, биздин тойлорубузду көрүң. Энеме чоң рахмат, мени кичинекейинен баккан, садиктерге алып барган. Жок, мактай бер, ооба, эмне болсо да мактай бер, ооба. Баардыгын келбесе, аркасынан көтөрүп алып алып барган. Караңыздарчы, укмуш да муну сүрөттөшөп абдан, мисалы, ар бир адамдын колунан келе бербейт. Сүрөттөй бериңиз дагы. Окуп өтпөй калсам, алып барган. Садиктерге өтпөсөң, ошентип подход кылып, директорлорго алып барат баардыгы. Ошон үчүн рахмат, эне, баардык кылгандарыңызды эстейм, сыйлайм. Азаматсыз, эй, азаматсыз. Ушул жашка чейин чоңойткон, өзү багып, өзү караган, эмне болсо дагы баардык нерселерден кем кылбай, баардыгын алып берген, эч жок дейт эле, баардык жака алып барат эле. Тойлорго болсо дагы баардыгы айтат эле, энесинин кызы менен келди деп. Азаматсыз, эй. Ошон үчүн ошо энесизди аябай жакшы көрөм. Эгер мындай таарындып, капа кылып алсак, бизди кечирип коюң. Шок болгон окшойт, а, небереңиз шогураак болгон окшойт, а. Өтө эркем, баары айтат, энесинин эрке кызы деп. Ошон үчүн рахмат, эне, баардыгыңыз. Азаматсыз, кол чаап коебуз. Мынакей, ушундай неберелер бар үчүн эч качан картайбайсыздар да, туурабы? Бизден подарок эмес. Анан энеси баккан кыздар абдан кыйын чыгышат, чынын айткандачы. Азаматсыз, мынакей, тойлордо дасторкондун көркү болуп отуруңуз ылайым ушул неберелериңиздин тойлорунда, кудай кааласа. Кол чаап турабыз. Мына, урматтуу көрүүчүлөр, сонун учурлар. Азаматсыз, бактылуу болуңуз. Кайтар дүйнө сизде, сизге да кайтат, кудай кааласа, күндөрдүн бир күндөрүндө. Кана, кийинки сөз кыздын небереси, тайнеңиз болот ошондо, тайнеңиз болот. Урматтуу тайэне, бүгүнкү туулган күнүңүз менен! Аллахым өмүрүңүзгө береке берсин. Ар дайым биздин бактыбызга бар болуң, оорубаң, биздин тойлорубузду көрүң, келечекте чеберелериңизди көрүң. Тайэнеме рахмат, дайыма мени да колдоп келет, кайсыл жерге эме кылбайын, кээде окууларымды деле бүтүрүп берет. Профессионал экен энебиз, а, любой жагынан бар экен да. Генерал да. Биз сизди жакшы көрөбүз, дайыма ошол бактыбызга бар болуң. Университеттерге чейин барган энебизге, мектепке чейин барган энебизге, разборчица экен энебиз, чын айтканда, баардыгы менен. Мына ушундай жакшы мамиледе ушу баардыгын ушул өзүнүн кан жанынан жаралган неберелерине чейин арнаганда, кол чабуулар. Энебиз мактап отурат, баардык нерсени кылгандыгына ыраазы болуп отурушкан чактары. Кана, кийинки неберелерине сөз беребиз. Эне, бүгүнкү туулган күнүңүз менен куттуктаймын. Сизди чын жүрөктөн куттуктайм. Сизге бекем ден соолук, узун өмүр, үй бүлөлүк бакыт каалайм. Мээримиңиз менен жүрөгүңүзгө жылуулук. Берип жүрө бериңиз ар дайым, азамат. Бизди дагы мектептерге алып барып, өтпөй калсак, окууларга өткөрүп дегендей, мугалимдер менен сүйлөшүп, 2 алып калсак, 5ке оңдотуп дегендей жана башка, жана башка. Кызым бүгүн окууга өттү, мына кызым. Президентский окууга өттү, мына ушул сиз өттүңүз, э? Энеңиз жардам берди ошого дагы, азамат. Абдан сонун энеңиз бар экен да, карабайсыздарбы? Телефонун бер дейсиз, чаласыз, болбосо барасыз, азаматсыз эй. Кана, кандай каалоо тилегибиз бар энебизге? Мынакей, кана, мына жигиттин гүлү келди бул жергечи, кана. Туулган күнүңүз менен куттуктайм, ден соолугуңуз болсун, Азамат, азамат. Урматтуу көрүүчүлөр, бүт неберелерин үстүнөн мындай контролдогон, мына ушундай неберелерди дагы жаңы муун тарбиялап келаткан, чоңдорун болсо баардык иштерин жайгарып коюптур. Эми ушул неберелер мында, буга окшогон неберелериңиз дагы бир топ болсо керек, э? Мисалы үчүн, ошол неберелеринин бир чети гана. Мына ушул неберелердин бүт баардык шартын түзүп, мисалы, ушул окутканын окутуп, мисалы үчүн, башка дагы, мисалы, иштерге чейин жайгаштырып, мисалы, чоңдор менен сүйлөшүп, ректорлор менен сүйлөшүп, директорлор менен сүйлөшкөн энебизге бир кол чабууларын, ушундай неберелер тарбиялап келатканына. Буларды да бүт өзүңүз жайгаштырасызбы, куда калат, эне? Ошо да, өзүм жайгаштырам да, анан ким кылат? Азаматсыздар. Кана, неберелер ырдайбыз дейт окшойт да, же бул жерде ким бирөө чыгып калды окшойт да байланышка. Кутуш энем. Кутуш деген, Кутуш деген. Жомарт баламдын баласы. Кана, өзүңүзгө карап сүйлөй бериңиз. Мынакей, каяктан чыгып атат бул? Бишкектен. Бишкек шаарынан чыгып атат. Алло. Сүйлө, Кутуш. Звук чоңойтуп коюңуз. Каттык эле сүйлө, звугуң угулуп атат. Ото чыкпайт экен, окуусу. Секин чыгат экен өзү. Бул небересинин үнү бир аз жай чыгып атат. Азыр башка телефондон чыгабыз анда. Башка телефондон чыгабыз. Ага чейин ырдайсыңарбы, ырдабайсыңарбы? Ырдабасаңар, анда дагы кийинки кепти бере берели, маектичи. Рахмат, чоң рахмат, мынакей. Эми кандай кылабыз? Эң чоң кыз экен, а мен ушул жака келе аласыздарбы? Энебиздин жаныначы, себеп дегенде, энебиздин жанында туруп сүйлөгөн бул өзүнчө башка бир керемет да. Жоолук жана башкаларыңызды көтөрүп алсаңыздар болот. Баардыгыңыздарга кулагыңыздарга күмүш сырга. Курук болсо куругун алып келиңиздер дегендейчи. Урматтуу көрүүчүлөр, мынакей ушундай жакшынакай учур Бүсара энебиздин куттуу жайында уюштурулуп жаткан учуру. Дагы бир эң жакын тууганы келип сөз сүйлөгөн атат. Өзүңүздү тааныштырып баштай бериңиз, эже. Мен ушу абжемин эң чоң агасынын эң чоң кызы болом. Ушу биринчиден эжеме ден соолук, узун өмүр, оорубай дайыма балдардын пешенесине бар болсун, эч качан оорубасын, айыгып жакшы болуп кетсин. Ушу калган уймандарга дагы кош келипсиздер. Өзүңүз ким болосуз ошондо эжебиздин? Сиңдиси болом. Бир тууган. Бир тууган агасынын кызы болом. Эң жакын, эң жакын. Бир тууган деп деле койсо болот. Мындан артык бир тууган болбосо керек, туурабы? Мен эмеси, мен кургун берип кой. Кургун берип кой дейт. Мынакей бир тайлык пул, урматтуу көрүүчүлөр, кол чабап турабыз мынакей. Бир тууган сиңдисинен дагы артык адам болом деген эжебизге. Аллахым ыраазы болсун. Кана, эже, өзүңүздү тааныштырып, бүгүнкү энебиздин кимиси болосуз? Бүгүнкү туулган күнү болуп аткан эжебиздин эжесинин кызы болом. Эжесинин кызы. Ошол апамдын сиңдилери экен. Апабыздын ордуна ушулар менен катышып жүрөбүз. Ушуларды майрамдарда куттуктап, ушундай жакшы күндөрдө бирге болуп, кантип үлгүрөсүңөр деп сиңдилерибиз күлүшөт. Эми жакшылыктар үчүн үлгүргөнгө аракет кылабыз. Чарчабайбыз дагы. Ушулардын көңүлүн алайлы деп. Ошо Санже, туулган күнүңүз кут болсун, ден соолугуңуз жакшы болсун, дайыма күлүп жайнап, ушул биздин пешенебизге, балдар, кыздарыбыздын, небере чеберелериңиздин пешенесине бар болуңуз. Дайыма төрдүн көркү болуп, ушундай жакшылык күндөрдө чогуу эле болуп жүргөнгө Кудай насип кылсын. Насип кылсын, а? Рахмат силерге. Бүсара энебиздин үйү ар дайым тойкана болсун. Тойлор гана болсун, тойлорго гана келели. Баягы айтып атпайбы, кандай сапаттары бар. Деп. Ошол сапаттарды мен билем деп коюңуз. Койду бербейт десең. Балдарына, неберелерине даже өтө күйүмдүү да. Бир жака барса дагы даже муздак сууну ичирбейт эле да. Муздак суу ичпе, банкада чай бар, ошодон ич депчи. Ошонун азыркы неберелерине чейин ошондой да азыр делечи. Кийин турмушка чыгып кетсе дагы телефон чалып турса керек, а, мисалы, абалың кандай болуп атат, кара, бир отчет бер. Баласы ооруп калса эми, значит, сен суу берип койгонсуң же башка нерсе берип койбойсуң дейт да. Мына ушунчалык баягы күйүмдүү. Күйүмдүү. Эне. Баягы кичине көрбөй калса дагы уже кыжаалат болуп кетет. Нервтер кетип, кыйкырып. Эме, кичине баласы Кытайга кетсе, 100 жолу чыгат. Албаса, минута минута сурайт. Алгандан кийин Видеозвонок. Ошо жайдары аял, эме, шайыр, бизге видеолорун жөнөтүп турат, неберелери менен кантип бийлеп жүрүшкөндөн. Күндө дискотека. Неберелер менен бийлейт, дискотека кылышат кадимкидей. Дискотека 80-х деп коем дагы. Ошондой күндөр боло берсин, Санжи. Ооба, рахмат, кол чабуулар. А мынакей жакшынакай сөздөр, эч качан энебиздин эсинен кетпей турган учур, а эне. Азаматсыздар, азаматсыздар. Мындай сөздөр күндө эле айтыла бербейт, бирок ушул учурду жазып туруп, сиздерге сабак иретинде тартып аткандан кийин сиздердин дагы ушул үй бүлөдөгү тууган уруктарыңыздардын баардыгы мына ушундай маанайда болсун. Кана, өзүңүз тааныштырып баштай бериңиз. Мен ошол азыркы чоң эжесинин экинчи кызымын. Не дейин, Санжи, ден соолук чың болсун, өмүрүңүз узун болсун, оорубаң, балдар пешенесине тынч болуң. Анан ошо менен кошо мына балдарына рахмат, өтө эрке, чыдашат, карашат, эмне десе болуптур дешет. Ооба да, албетте, ага акысы бар, акылуу. Ооба, ошону айтпаймынбы, рахмат ошо. Туура, туура. Чыдагандар, чыдабагандар, балдарына, келиндерине да рахмат, сыйлап, жакшы карашат. Ошо тынч болуң, той болуп жүрө бериң. Кол чабуулар. Мынакей эжебиздин дагы бир жакшынакай Гүлсара энебиздин сапаттарын, характерлерин бүт баардыгын айтып аткан ушу эжелерибизге Аллахым ыраазы болсун, азаматсыздар, эң жакын адамдары. Гана кийинки сөз небересинде экен, эң кичинекей небересиби? Эне, куттуктайм сизди туулган күнүңүз менен, өмүрүңүз узун болсун, көп жашайын, бактылуу болуң. Чоң бол. Азамат, азамат, мынакей кирпиктери узун красавчик небереси бар экен да, мынакей сонун сонун сөздөрдү сүйлөп калды. Красавчик али. Урматтуу көрүүчүлөр, энебиздин баардык неберелери тең красавчик, красавицалар экен. Мынакей улакчы небереси деп койсок болобу, чоңойгондо улакчы болот экен да, кудай кааласа. Туулган күнүм менен деп койчу. Энең жакшы көрөсүңбү? Ооба. Энең жаманбы? Сен ким баласың? Алым. Жок, кимдин баласың? Энеңинби? Жоодар баласы. Жодар баласы. Жоодар баласы дейт, мынакей. Эне Азамат. баласы болбойсуңбу? Балам. Болот экен. Болот экен да, кол чаап коебуз, урматтуу көрүүчүлөр. Абдан сонун учур. Бул небереси каяктан чыгып атат? Бишкектен. Бишкек шаарынан, ордо калабыз, Бишкек шаарынан. Самара баласы экен да, мынакей. Туулган күнүңүз менен, эне. Рахмат. Узун болсун, бизди чоңойтконуңузга рахмат. Айтканың келсин, рахмат саңа, балам. Өтө сонун сөздөр, бизди чоңойтконуңузга рахмат дейт. Кол чаап коюңуздар ушунун небереси үчүнчү. Эл садыр, мына сен үчүн кол чаап атышат. Рахмат. Небере Россияда болгон да, чоң энесинин колунда өсүшкөн. Охо. О, мынакей сонун куттуктоо, мына азамат, мынакей куттуктоонун алды болду да, күндө жыттайт да сизди, туурабы? Азаматсыздар, бар болуңуздар. Кийинки сөз кезеги. Анан кийин мына досум. Мынакей Күкүш энебизге сөз берели. А эми мынакей баардык өзүнүн кан жанынан жаралган балдардын куттуктоосуна ортоктош болдук Бүсөр энебиздин балдарынын. Анан эң жакын досумун деп, мынакей коңшусумун деп, алыскы туугандан жакын кошуна деп коет эне. Ооба. Мына кечээ куттуктаганбыз, бүгүн дагы ошол куттуктоо энеси Күкүш энебиз коңшусунун ушундай бир иш чарасына катышып жаткан учуру. Энебизди мактай бериңиз эми. Мен бул досум болот, өзүбүз классташпыз, бирге окуганбыз, азыр да бирге жүрөбүз. Бир жагынан өзүмдүн тажеңем болот, тууганым болот. Мунун жолдошу менин тагам болот. Анан кийин туулган күнүң кут болсун. Айтканың келсин, досум. Өмүрүң узун болсун, балдарыңдын, кыздарыңдын күнүн көр, тойлорун көр, мына неберелериңдин, чеберелериңдин тойлорун көр, досум. Айтканың келсин. Ошо мен кылган мээнеттериң кайтып, ушулардын урмат-сыйын көрүп, оорубай, сыркабай, биз менен кошо чабышып кечегидей болуп. Айтканың келсин. Мен Айтканың кечээ сен келсин. келип кеткенден кийин. Ушунчалык жеңилдеп, дагы Баш Булакта классташтарым бар эле, 2 жылдык окуганбыз. Ошолорду барып кафеде неме кылып келдим да. Сыйлап келдим. Аларды мен кечээ чакыра албай калдым эле да. Кечээ барып сыйлап келдим. Алар да аябай ыраазы болуп, сүйүнүп эметип калды. Ушуну эми алып кеттим, машинага салып алып кетип, ошол жерде отуруп келди бул дагы. Экөөбүз аябай жакынбыз, сырдашпыз. Бири бирибизге бирибиздин немебизди айтып, сырдашып, бир жагынан кошуна, бир жагынан тайжеңе да эми мага. Ошентип сырыбызды айтышабыз да экөөбүз. Азаматтар, кол чаап коебуз а мынакей. Эки кошуна, бир чети классташ, бир чети дээрлик жарым кылымдык дос. Туурабы? Урматтуу көрүүчүлөр, дагы бир кимиңиз болот? Москвадан. Москвадан небереңиз а мынакей. Москвадан небересинин сөзүн кулак төшөйлү. Сөз сизде. Кайнем, ден соолугу чың болсун, узун өмүр, каалоо тилектерибизден. Жана жакшы отуруңуздар. Ошо кыска эле сүйлөп койдум. Азаматсыз, азаматсыз. Энебиз сизге ушунчалык батасын берет, программаны жыйынтыктап жатып, кудай кааласа. Агарып көгөрө бериңиздер. Аман эсен кайра кайтыңыздар, кудай кааласа. Өзүңүздү бир каратып учурашып коюң, каалоо тилек айтып. Баптыр, ийгиликтүү болсун иштериң, дайым Алла колдосун, балам. Баптыр, тынч бол. Тынч бол, баптыр, баптыр, баптыр мынакей. Москвадагы небересинин сөзүнө ортоктош болдук. Кийинки сөз. Кайнагамдын кызы болот мына жак. А, мынакей. Кайсыл? А, мынакей эжебиз, бул Күкүш энебиздин. А, Күкүш энебиздин. Ооба, урматтуу көрүүчүлөр, Бермет эжебиз Күкүш энебиздин сиңдиси. Кечээ ушул менин дагы эжем ушул программага татыктуу деп буйрутма берип, ушул мени ушул эжесинин үйүнө чакыртып, ушул программаны уюштурган эже ушу Бермет эже. Кечээ Москвадан келиптир. Бүгүн келдим. Бүгүн келдиңиз а Москвадан а? Сиздин бир каалоо тилегиңиз Гүлсара энебизге. Келгенден бери эжем жеңилдеп калбадыбы, өзү айткандай. Салам алейкум. Баарыңар куш келипсиңер, туугандар, коноктор. Жеңе, туулган күнүңүз менен! Менин жеңем болот бияк, тууганыбыз. Өмүрүңүз узун болсун, ден соолукта болуңуз ар дайым. Балдардын, неберелердин, чеберелердин күнү күчүн көрүңүз. Ар дайым ушундай жакшынакай ак дасторкондо отуралы, туугандар. Акам көрбөгөн эмелерди сиз көрүңүз, жакшылыктарды, бүт эмелерди, жеңе. Жаркырап жайнап ушинтип жүрө бериңиз, 100гө чыгыңыз, төрдүн көркү болуп отура бериңиз, балдарды, неберелерди чоңойтуп, алардын убайын көрүп, сизге баардык жакшылыктарды каалайм. Азаматсыз, мынакей кол чабуулары. Урматтуу көрүүчүлөр, мына ушул учурлар гана ушул ак жүрөк энелерибиздин эсинде кала турган көз ирмемдер да. Мындан башка, мисалы үчүн, буга чейин, мисалы, балдар, кыздарыңыз акча берип көрдү, алтын тагып көрдү, путевка алып, мисалы үчүн, эс алдырып көрдү. Бирок алар андай сюрприздердин төрөсү мына ушул программа да. Ушул программа аркылуу өзүңүздү көрүп, түздөнүп, мисалы үчүн, бир топ, мисалы, өзүңүздү көргөндөн кийин башка досторуңузга дагы, мисалы, мактанып дегендей, мисалы, мынакей, менин балдарым ушундай кылды деп. Энелер абдан мактанганды жакшы көрөт, чынын айткандачы. Жаш өткөндө жаш балага окшоп каласың адамчы. Эми бизге ушу улуулардын айткан сөзүн айтып атам да. Биз го эми, мисалы, кудай буюрса, сиздердин жашыңыздарга жетели. Мына ушул, урматтуу көрүүчүлөр, ушул көрсөтүүнүн ар бир айтылган сөзү, ичиндеги ушу энелердин сөзү сиздерге таберик болсун, кийинки муунга сабак болсун. Эне, ушул учурда программа тартылып жаткан маалда кечээ Күкүш энебиз дагы ырдап берген. Азыр дагы сиздин дагы ырыңызга бир кулак төшөйлү деп атабыз. Себеп дегенде, алыскы ушул Россия жергесинде убактылуу эмгектенип жаткан ушу Самара келиниңиз, бул жактагы Наргиза келиниңиз, балаңыз Жоодар Жомарт агаларыбыздын атайын бир тапшырмасы бар да, суранычы бар, эне. Ошого бир жакшынакай кылып туруп ырдап койсоңуз, кандай дейсиз? А мынакей, энебиздин ырына кулак төшөйбүз. Карап туруңуздар жакшылап. Колдоп, кубаттап, кол чаап турабыз. Кана, эне? Жанымдан өтсүң жылмайып, жалтара мен чайып, иштеги сырды айта албай жүрөсүң, айтчы, кимди айып? Иштеги сырды айта албай жүрөсүң, айтчы, жүрөсүң, айтчы, кимди айып? Өзүңдү жакшы көрөмүн, өзгөчө сүйүп жүрөмүн. Кол чаап турабыз. Өмүр өтсө да, сүттөн ак менин тилегим. Өт болуп өмүр өтсө да. Ай, азаматсыздар. Менин таң атар ойлорум сени саматар, жыл өткөн сайын жылт этер жаштыгым өтүп баратар, жыл өткөн сайын жылт этер жаштыгым өтүп, жаштыгым өтүп баратар. Ай, азамат, кол чаап турабыз, абдан катуу чабабыз колду. Себеп дегенде, энебиздин туулган күнү бүгүн. Бүгүн мактайбыз. Ал арада бир конокторубуз да келип калды окшойт. А, келиңиздер кана, энебиздин жанына келип туруп, коноктордун сөзүнө бир ортоктош кылайын. Урматтуу көрүүчүлөр, дагы бир кыз болосу, э? Бул менин кызым. Сиздин кызыңыз, мынакей. Эң кичинесимин дейм. Эң кичинекей, мынакей. Кана, бир жакшынакай сөз. Энебизди биз жанатан бери мактап атабыз дегендей. Бул эжем атам менен бир тууган. Укамдын кызы эле мен. Кичинесинде Бак. Окуй элегимде келгем бул эжемдин үйүнөчү. Өзүмдүн кызым деп коем. Биринчи класска өзү алып барган бул эжем мени. Энебиз бечара бүтүн эле өздөрү, өзү эле алып бара берет экен да бул баардык нерсени. Ушул эжемдин колунда балдарымдын баары чет жака кетип, мага шерик болосуң деп алып келген да. Алып келип, анан мен эжемдин колунда 3 жылдан ашык жүрүп калдым да. Класска кетти да. Төртүнчү класста. Мектепке алып барып, окутуп, бүт баардык кийимдеримди кылып берип. Өзүнүн эсебинен. Ооба. Азаматсыз, азаматсыз. Ошентип өзү чыкыйтып баккан мени. Ошо чыкыйган бойдон жүрөм деп коюңуз, азаматсыз, эй. Чыкыйган бойдон күйөө чыкыйган. Эжем туулган күнү менен өзү биз бүгүн Бишкекке кетмекпиз да. Анан ушул эжем туулган күнү болуп калып, анан бүгүн калып калдык. Туулган күнүңүз менен, ден соолукта болуң, ар дайым оорубаң. Ыйлактардын командасы экен да бүт баардык, а. Себеп дегенде, жүрөктө мээрим толуп да. Өзүм тарткан баардыгы. Ошо баардыгы өзүңүз тарткан. Бул эжем эмнеси менен сыймыктанам, баягы өзү жалгыз бакты да балдарын. Ошол көп нерсесинен көргөнмүн. Сизге сабак болду, э, азаматсыз, азамат. Ошо сыйлайм. Ошо ден соолукта болсун, оорубасын эч качан. Азаматсыз. Ар дайым келгенде учурашканы келип турам. Кургудан жөнөтүп турам десең. Кол чаап турабыз. Бүгүн подарок алып келбедим, куругуна. Куругу подарканын эң улуусу болот куругу, между прочим, чынын айтканда. Ар дайым ден соолукта болуңуз, кыздарыңыздын, балдарыңыздын жакшылыктарынын үстүндө ар дайым төрдүн көрк болуп жүрө бериңиз. Айтканыңыз. Азаматсыз, кол чаап коесуң. Ушундай кубанычтын көз жашы менен толгон куттуктоо, бул абдан сонун куттуктоо, туурабы? Анча жеңилдейт адамдар, туурабы? Азаматсыздар. Мына ушундай неберелерди чоңойтуп койгонубузга, мисалы, баардыгы, мисалы, ыраазы болуп атат, андан башка сөз таппай атат эне. Чынын айткандачы, бул сиз үчүн абдан бакыт да. Мына ушулар сиз, мисалы, биз жана тамаша иретинде айтып атпайлыбы, мисалы, баардыгын көтөрдүңүз, баардыгын, мисалы, окуттуңуз, чокуттуңуз. Анан эң кызыгы, мисалы, ошол неберелериңизге бүт ушул кетирген каражаттын баардыгын өзүңүздүн чөнтөгүңүздөн, мисалы, кийимин дагы, мисалы, башкасын дагы, бүт баардыгын өзүңүз бүтүрдүңүз да. Азыркылар андай кылбайт эне. Чынын айткандачы, азыр бир тууган менен бир тууган эсептеше турган заман. Ошолорду көрүп таң каласызбы, эне? Ооба, таң. А мисалы үчүн, сиз мына ушул бир тууганыңызга, мисалы үчүн, эч качан карызга акча бербесеңиз керек, туурабы? Андай нерсе сиздин жан дүйнөңүздө жок да. Азыркыларчы, эне? Ондойду азыр билбейм, азыр менин балдарым андай карыз Жок, жалпы муундарды айтып атам азыр. Мисалы, телевизордон көрүп атасыз, интернеттен көрүп атасыз дегендей. Беш кол барабар эмес, туура айтасыз, а. Бирок сиздин көзүңүз тирүүсүндө мына ушундай адаттарга эч качан сиздин балдар, кыздарыңыз жолобойт деген ойдобуз. Андан ары дагы, кудай кааласачы, көп жашаңыз, 100 жылдык тоюңузга да ушинтип келип бакылдап турайлы. Дагы калдыбы сүйлөй тургандар? Сүйлөбөйсүңөрбү? Кана, күйөө балдар кайда? Күйөө балдар гана. Күйөө балдар дейт. Албек, кел, сен сүйлөп кой. Өзү. Ана күйөө балам. А, мынакей, бир күйөө баласынын калың каткырыгын угуп калдык. Кана, мына жерде бир жакта калып туруп. Эже, туулган күнүңүз менен, көп жашаң, өмүрүңүз узун болсун. Ушундай балдарыңыздын, кыздарыңыздын төрүндө, жакшылыктарда, тойлордо жүрө бериңиздер, э. Күйөө балдарга сизден кеңеш. Күйөө балдар. Кайненени кантип сыйлаш керек, апаны? Мен. Кеңешинде эле жүрөм, кеңешти чоң кишилер берет да. Кыздарын урбаш керек, сөкпөш керек, кыздарын ачка койбош керек, кыздарын ток кармаш керек жана башкана. Ошентсе эле кайненелер эч качан кейибейт, нерв иштетпейт дебейсизби, туурабы? Сиз ошондой адамсызбы? Азыр күйөө балдар ура албай калды го. Тескерисинче деп коюң, күйөө балдарды урат. Сиз күйөө балдар бияка чалат, наоборот деп койсоңуз, а? Шефке чалат. Шефке чалат. Азамат, кол чаап коелучу балдарга. Абдан сонун. Ошого эркелеп аткан турбайбы? Нарага качып, берака качып. Эркемин деп башынан эле айтып койбойсуңбу, эркемин деп. Кут болсун, өмүрүңүз узун болсун, бактылуу күндөрдө жашаң. Не дейбиз эми? Баардыгы тынч болоюк. Жүрөк. Токтоп туруң, сөздү бүтүрүп алсын, ооба. Атайым биздин алдыбызда ар болуп жүрө бериң, ден соолугуңуз чың болсун, өмүрлүү жар болуң. Ушу. Кызыңызга рахмат. Кызыңызга рахмат. Аткарыңызга. Ооба, рахмат, рахмат, урматтуу көрүүчүлөр. Мынакей чоң күйөө бала келатат дейт, мынакей. Күйөө балдар кана деп энебиз жаратам деп күтүп атат да. Мынакей. Ушунчалык күйөө балдарым сонун дейт да. Ушунчалык сонун. Мен ыраазымын дейт да, мага ушунчалык күйөө бала тарабынан дейт. Кудайым ушунчалык жакшыларды мындай берип койгон дейт да. Сиздин кайненеңиз кандай адам? Кайнэже, бирок кайнын алып таштап, эжем эле болуп калган да. Эжеңиз болуп калган, а? Туулган күн куттуктайбыз. Өмүрүңүз узун болсун. Аллахым ден соолук берсин биринчиден. Анан шериктерибиз, сүйлөшүп жүрө турган достор менен. Туура айтасыз. Ушундай жакшы дасторкондо отура берели. Жакшылыктарга катышайлы. Куттуктайлы, а? Куттуктайбыз сөзсүз түрдө, мынакей, урматтуу көрүүчүлөр. Азаматсыздар, азаматсыздар. Эми сиз күйөө бала эмес, бала болуп калган балдарынын сөзүнө ортоктош болдук. Сизди ырдайт деди. Жок. Адашты. Жок, айтты ошентип. Кийинкисин айтты. Бар болуңуз, бар болуңуз, бар болуңуз. Ана кийимдер. Келиңиз эми сизди. Эми биз Алтын апа. Жакшы ырдап атасыз. Макул анда. Дагы айтты да, эми мен билбейм, мисалы, бердин сырын дагы, башкасын дагычы, мисалы үчүнчү, сизге улам жакындап келатам, сизди ырдайт деп атат. Ушунча адам жалган айттырбаса керек деп ойлойм да. Ушу энебиздин көзүнчө таберик болуп калсын, эзинен чыкпай калсын, ана. Мен ырдалбайм, серьезно айтайын. Ырдай, ырдабайбы, айтыңызчы. Жок, мен, эже, ырдап баратам да. Бүгүн чарчадым, бирок ырдагым келбей эле калсын. А, бир эле куплет дейт, бир эле куплет дейт. Чарчадым, бирок ачыгын айтайын. Макул, макул. Ушу күйөө баласына кол чаап коелу. Эркек күйөө бала экен, эркелеп койду бир азчы. Жакшынакай сөз, жакшынакай куттуктоо. Туулган күнүңүз менен куттуктайм сизди. Ушундай жакшылыктарда чогуу, тууган уруктар биригип, сый урматта жүрө берсин. Эжемдин өмүрү узун болсун. Бакылдаган, шакылдаган, көңүл ачык, ар дайым бизди ушундай күлкүгө салып жүргөн мыкты тайэжебиз. Өмүрүңүз узун болсун. Энебиз, тайэжеңиз сиздин кумириңиз десек болобу? Ооба. Жашоодогу, э? Ооба, жакшы көргөн тайэжем. Ооба. Азаматсыз, кол чаап коебуз. Урматтуу көрүүчүлөр, дээрлик бир саат бою Гүлсара энебизди мактай берип, мактай берип жарылайын деп калдык, чын айтканда, бирок бул өтө аз эне. Бул мактоонун бир четинин чети гана. Кудай буюрса, балдарыңызда мындан дагы бетер сонун сюрприздер алдыда күтүп турат, Кудай кааласа. Аны дагы, Кудай буюрса, эгерде насип кылып калса, ушинтип бакылдап мен чагылдырганга аракет кыламын. Дээрлик мына туулган күндүн башаты дагы ушул программанын жыйынтыгынан кийин дагы абдан сонун башталсын деген бир жакшы ниеттемин. Эми сиз бир жакшынакай бата берсеңиз, кан жаныңыздан жаралган балдар кыздарыңызга, неберелериңизге, чеберелериңизге, анан туугандарыңызга, бир туугандарыңызга, кошуналарыңызга, артып калса мага деле берип койсоңуз боло берет гана. Кана эмесе, амин. Ошол алыста жүргөн балама, ошол мына үйдөгү балама, келиндериме, баардыгына, ушу неберелериме бери ушул узун өмүр, ден соолук, иштерине ийгилик, окууларына эми ийгилик. Алла Таала колдосун, дайым тынччылыкта, аманчылыкта ойношуп жүрө берсин. Мен айтканыңыз келсин, ылайым жерге өсүп тынччылык болсун, туугандарга гана. Туугандарыма, Аллага шүгүр, мына үкаларыма, эжеме, сиңдилер, күйөө балдар, баардыгыңарга рахмат чоң. Дайым иштериңер ийгиликтүү болсун, өмүрүңөр узун болсун, эмне тилесеңер, тилегиңерге жетсин. Аллахым колдоп, ушинтип дайым жакшылыкта деле учурашып жүрө берели. Аллахым жеткизсин. Оомин, оомин, оомин. Эми сага рахмат, уулум, ушунчалык келипсиң, ушу бизди тартып, ушинтип тууган урук менен көрүштүрүп, сүйлөштүрдүң. Рахмат сага. Эми ишиң ийгиликтүү болсун, Алла Таала колдосун, дайым ишиң алдыда болсун. Аллах колдоп, бала чакаң менен тынч болуп, өмүрүң узун болсун. Ушундай жүгүрүп жүгүрүп тартып жүрө бер, энелерди сыйлап. Рахмат. Рахмат сени сыйлаганың. Рахмат, оомин, оомин. Сиздердин берген энергияңыздар менен, кудай кааласа, чарчабаймын, чалдыкпаймын деген ойдомун. Себеп дегенде, ошондой чалыкпай жүрө бер, балам. Сиздердин батаңыздар өзгөчө бата да, урматтуу көрүүчүлөр. Мына ушул Бүсара энебизди сиздердин да апаңыздар болсо, сыйлап, куттуктап калганга шашыңыздар. Себеп дегенде, пайгамбарыбыздын ар дайым осуяты менен жыйынтыктайм. Бир осуяты бар, мисалы үчүн: «Ата эне ыраазы, Аллахым ыраазы» дегенчи. Балдар, кыздарыңызга Аллахым ыраазы болсун, тууган уруктарыңызга Аллахым ыраазы болсун, неберелериңизге, өзүңүз баккан, өзүңүз чоңойткон неберелериңизге Аллахым ыраазы болсун. Чебере бар дедиңиз, а чеберелериңизге дагы Аллахым ыраазы болсун. Кудай буюрса, аттай болуп жашап, кубаттуу болуп жашап, 100гө жөн эле чыгасыз деген ойдо бир жакшынакай кылып туруп биз ниетти билдиребиз да. Баары Аллахыман, себеп дегенде, көрүп турат баардык нерсени. Жаштын тилегин берет дейт. Жаш ушул баардык жердеги чогулгандарыбыздын негизги тилегибиз: көп жашаңыз, оорубаңыз, эч качан ыйлабаңыз, сыктабаңыз дегендей. Кудай буюрса, дагы бир жакшылыгыңызга Аллахым насип эткен болсун. Жакшы туруңуздар, аман эсен. Кошуналар эсен чыгып кетип, кошуналарга кара. Рахмат, ошо кошуна келин бар, мына кошуна досум бар, рахмат, ушулар бар экен, ушу жүгүрүп жүгүрүп жүрүшөт. Рахмат, дайым жакшылыктарда жүрүшө берсин. Аллах колдосун буларды, эми иштерин ийгиликтүү кылсын, бала чакасын үйлөп жайлашсын ошолорго. Оомин, айтканыңыз келсин. Урматтуу көрүүчүлөр, кана, Бүсара эне, жакшы калыңыз анда. Кийинки жакшылыктардан жолукканга аман эсен туруңуздар. Чай пай ичем азыр. Урматтуу көрүүчүлөр, баардыгыңыздарга чоң рахмат. Сиздерге дагы ушинтип колдоп турган мына баардык жакындарына рахмат. Бар болуңуздар, ар бириңиздерге ушундай күн буйрусун. Бумеранг жашоо кайтат сөзсүз түрдө. Жакшы, рахмат. Мынакей, мына бир туугандардын, карабайсыздарбы, бир туугандар кучакташып атканычы. Бир тууган иниси жаш баладай эркелеп атат, чынын айткандачы, азаматсыздай. Тартпай дейт анан. Азаматсыздар, бул абдан абдан ыйык тасма, чынын айткандачы. Бар болуңуздар, аман эсен болуңуздар. Агабыз абдан сүйүнүп отурат, чынын айткандачы, мен сыртынан сезип турам, чынын айтканда. Молодец, азаматсыз, азаматсыз. Мынакей эжеси, мынакей, мына үч бир тууган, мына үч бир тууган бири бирине ээриш аркак турабы. Денсаулыгың жакшы болсун, ушундай нерселерди тартып жүрө бергөн. Өмүрүңө барака берсин эми, бала чакаң менен тынч болуп. Ушундай передачаларды кылып жүрө беребиз. Рахмат. Эне, жактыбы ушундай программа? Жакты, жакты, мен каалашым. Жакса, мен максатыма жеттим. Рахмат чоң. Рахмат, бар болуңуздар, а? Рахмат, чоң рахмат, бар болуңуздар. Деп туруп анан буяка чыгып кетейин эми. Мынакей. Жакшы туруңуздар, жакшы туруңуздар. Баардыгыңыздар аман эсен болуңуздар. Баап туруңуздар.